Саламатсыздар бы, эфирде сайт хабар түрмөгү, студияда Гүлшайыр Турдалия кызы. Чүйдө эркек киши бир нече ай бою өзүнүн 18 жаштагы балдызын зордуктап жүргөн. 19 октябрь күнү Аламүдүн райондук ички иштер органдарына 18 жаштагы кыз арыз менен кайрылып, май айынан бери Кайрат аттуу бир тууган жездеси аны күч колдонуп зордуктап жүргөнүн билдирген. Кыздын эжесинин эч нерседен кабары жок болгон. Жабырлануучунун айтымында ата-энеси 2003-2002 жылдары каза тапкан. Учурда кыздын эжеси туугандарынан күйөөсүнө каршы жазылган арызды алууну суранып жатканы белгилүү. Бирок алар зордукчул өз жазасын алуусун талап кылышууда. Азырынча шектүү камакка алына элек. Соттук медициналык экспертизанын корутундусу чыккандан кийин ошого жараша бөгөт коюу чарасы кабыл алынат. Кошто туристтик милициянын кызматкери кызды зордуктоого аракет кылган деп шектелүүдө. Бул тууралуу 24 KJ агенттигине жеке булактар билдирди. Маалыматка караганда укук коргоо органдарына арыз 16 октябрда келип түшкөн. Шектелип жаткан тартип сакчысы кызматында 11 айдан бери иштеп келген, ал түшүндүрмөсүндө арыз менен мурунку сүйлөшкөн кызы кайрылганын айтты. Кыз кызганыштан улам ушундай кадамга барган деп билдирген. Ошоордук ички иштер бөлүмү учурда факты боюнча иликтөө жүргүзүп жатканын айтты. Арыз кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды, учурда экспертиза дайындалууда. Бишкектин полиция шаарчасы конушунда мурдагы ички иштер министри Молдомуса Хангантиевдин атындагы көчө пайда болду. Шаардык мэриядан билдиргендей, Көкжар жана Аламүдүндөн алыс эмес жаңы конуштагы көчөгө ушундай ат берилген. Аламүдүн району шаардык муниципалитеттин карамагына кирбейт. Кыргыз Республикасындагы географиялык объектилерди атоо, атын өзгөртүү, географиялык аталыштарын каттоо жөнүндө жобосуна ылайык географиялык объектилерди ачууга, иликтөөгө жана өздөштүрүүгө түздөн-түз катышкан. Ошондой эле көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмерлердин, илим жана маданият өкүлдөрүнүн жана мамлекетке эмгек сиңирген башка инсандардын аттары өзгөчө учурда шаар жана башка конуштардан башка аты жок географиялык объектилерге берилиши мүмкүн. Башкача айтканда, кээ бир учурларда тирүү адамдардын ысымдары менен көчөлөрдү атоого мүмкүн, дейт басма сөз кызматы. Арстанбек Алай деген ат менен белгилүү коомдук ишмер жана ишкер Арстанбек Абдылаевка карата Кылмыш жаза кодексинин расалык, этностук, улуттук, диний же аймактар ортосундагы кастыкты козутуу беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, сотко чейинки өндүрүшү башталды. Буга чейинки маалыматтарда анын «Мен кудаймын» деген сөзү атайын экспертизага берилгени кабарланган. Арстанбек Алай 2020 жылы бүткүл ааламдын президенти болорун билдирген жай бар. Укук коргоочулар айтылган сөздүн коомчулукка оң терс таасирине жараша маани берүүгө чакырышууда. 20 октябрь кечки саат 9:30 чамасында Ош Сарыташ Шеркештам автожолунун 6-чакырымында 43 жаштагы жөө жүргүнчүнү автоуна сүзүп кетип, маркум окуя болгон жерде каза болгон. Бул тууралуу Ош облустук жол коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришти. Маалым болгондой, жол кырсыгынан каза болгон Жаран Карасуу районуна караштуу кыргыз чек айылынын тургуну болгон. Айдоочу Honda үлгүсүндөгү унаасы менен жол боюнда кетип бараткан адамды сүзүп алып, изин жашырып кеткен. Учурда күч түзүмдөрү тарабынан колго алынып, автоунаасы жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн айып төлөөчү короосуна токтотулган. Ал эми айдоочу убактылуу тергөөчү жайына киргизилген. Бул кырсык Карасуу райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, тийиштүү экспертиза жүргүзүү дайындалган. Сиздер сайт кабар түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышы менен тааныштыңыздар. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.